Мадинанын тоок чарбасы учурда убактылуу токтоп турат. Кышкы сууктан улам жумуртка бербей калган тоокторуна Мадина 2-3 жолу келип, жем берип кабар алып турат. Мен тоок чарбам, мен тоокторум азыркы учурда көбөйүп калды. Азыркы учурда эме мына жумуртка бербей жатат да, мына кыш болгон үчүн туубай жатышат. Эми жазда башталды кааласа. Дагы бизнесим өрчүткүм келет жазда, дагы чоңойтуп тоокторду чоң тоокананы чоң кылып дагы көбөйткүм келет. Мадина тоок чарбасын мүмкүнчүлүгү чектелген жаштарды шыктандыруу боюнча атайын долбоордун алкагында ачкан. Анын негизинде Мадина утуп алган 9000 сомуна жөжөлүү бир нече тоок сатып алып, чарбасын баштаган. Ага бул ишинде ата энеси, туугандары да жардам беришкен. Эки буду тубаса баспаганына карабай, арабада отуруп алып, чарбачылык кылган өжөр кыз тууралуу өткөн жайда Азаттыктын Данисте программасы тартып көрсөткөн. Көрсөтүү обого чыккандан кийин майыттыгына карабай, иштегиси келген кызга коомчулуктан жакшы пикирлер айтылып, ал түгүл жардам колун сунгандар болгон. Мен ошо программа ошол неме бага тартып кеткениңизде чыккандан кийин баары чалышып, ден соолугумду сурап, Америкадан чалышты, чалып, сага кандай жардам керек деп сурашып, Канибек деген байке чалды, анан Марлен деген байке чалып, ушундай жардам берели, кандай жардам берели дегенде мен айттым. Жакында больницага жатышым керек эле, ошого кишине каражат жетишпей атат, ошого кишине жардам бересиздерби десе, макулбуз, жардам берели, больницаңа төлөп берейин деп, жакында больницаны төлөп беришти, жаткан жериме дары парларым полный ошолор алып беришти. Азыр дагы кийинирээк дагы акча салабыз, өзүңө керектүү нерселериңди алып ал деп жардам берели деп жатышат. Мурдагы берүүбүздө айтылгандай, 22 жаштагы Мадина майыптыгына карабай, дудуктардын тилин үйрөнүп, котормочулук кылууга да окуп жатат. Баса албайм деп чүнчүп, үйдө олтуруп калууну каалабаган кыз коомго аралашып, өзүн өнүктүрүп, керек болсо өзү сыяктуу адамдардын жашоосун жеңилдеткенге да жардам берсем деп тилек кылат. Жалпы кыргыз элимди келе жаткан жаңы жылы менен куттуктайм. Азаттыкта иштеген бардык журналисттерди жаңы келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Ошо сиздерге чоң рахмат. Ушундай мени башка элдерге жардам берип, эме телевизорго чыгарып, элдерге жардам керек деп жардам берип атканыңыздарга чоң рахмат. Мекени өсүп, өнүгүп, биз дагы эме башка мамлекеттерге окшоп өнүгүп өсүп чоңое берели. Мадина азыр жазды. Аны менен кошо тоок чарбасынын жандануусун күтүп жаткан учуру. Ал ооруканадан чыккандан бери үйдө. Жумасына 3 жолу Ош шаарындагы Улупка коомдук фондуна сурда котормочулукка окуганы барып турат. Кыргызстанда бүгүнкү күндө мүмкүнчүлүгү чектелүү адамдардын иштөөгө укугу тууралуу маселе көп көтөрүлүп, түрдүү эл аралык уюмдардын колдоосу менен аларга билим берилип, аларды кесипке үйрөтүү аракеттери жасалууда. Бирок алардын эмгек жана башка социалдык укуктары жетишээрлик сакталбай жатканын өкмөт моюнга алып келет. Медер Ниязалиев, Азаттык, Ош.